сен көңүлүң ооруткан адам ал оорулуу адамга барабар. Ортодо турмушка чыкканда мага чоң сыноо келди. Өзүмө боорум ооруган күндөр болуп калды, байкуш Салтанат деп. Ошондо дагы ата энем таштабайт экен да. Адам болгондон кийин башыңды көтөрсөң көтөрүлөт экен да. Бул сыноо бул шүгүрчүлүккө үйрөтөт. Намаз Кудайым буйрса окуйбуз, бирок окушубуз керек. Көп нерсени билимди чубак ажыдан алам. Ошо тагдырды оңдогонго сен аракет кылып атсаң, Аллах Таала көрөт да сени. Анткени ал адам дагы аны да Аллах жараткан. Бирдемени деп тарс айтып салам, бакырып, мени тыйып коюшчу, мени басып коюшчу, мени уруп коюшчу, сабап коюшчу, хиджап кийип алып уру кылып жүрүшөт, ар ким менен урушуп жүрөт. Көңүлдү ооруткан, ыйлаткан адамдар көп эле болот. Темир экен, мен ушуну көтөрүп турмун. Күлүп жүрсө чынында ичинде кайгысы көп болгон болот. Жылмаюу бул сүннөт деп коет. Үйгө келип туруп үнүмдү чыгарып алып ыйлайм. Турмушка чыгып төрөгөндө мамамдын баркын билгем. Балдарың бар болгон үчүн күлөт экенсиң жашоодо. Шүгүр, Аллахка чексиз мактоолор болсун. Кыйын күндө да өзүмдү сүйрөй берет экен мага. Ата энең, балдарың бар. Саламатсыздарбы, каналдын жалпы көрүүчүлөрү. Бүгүн биздин көрсөтүүнүн коногу ырчы айым Салтанат Шекенова эжекебиз. Бүгүн бизде конокто болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутман күнүңүздөр менен. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деген Чыңгыз Айтматовдун жакшы бир сөзү бар. Ошол өңүттө кетели деп атам азыр. Негизи эле адамдагы ыйык сапаттар, андагы оң жана терс сапаттар, жана ошондой эле адамдын мүнөзү, ушул тууралуу кеп кылабыз. Анан алгачкы эле суроом, сиздин адамдагы эң сыйлаган жана эң жек көргөн сапатыңыз кайсы? Азыркы учурда баягы жашоодо адамдардын мүнөзү чынында өзгөрдү да. Анан ар бир адам өзүнүн жүрүш турушу, өзүнүн сүйлөөсү же болбосо адамга кылган мамилеси менен айырмаланат да. Бардыгы тең окшош болбойт. Анан адамдын мен жактырган сапаттарым бул чынчылдык, анан аракетчил, бул жашоодо өзүнүн ордун билген адамдарды мен баалайм. Анан мындай адамдарды баягы бирөөнү көрө албай, бирөөнүн кылган ишин көрө албай, өзү кыла албай ушундай жаткан адамдарды мен көп сыйлабайм да. Анткени ал адамдар баягы көп нерседен калып калган адамдар болот. Анан бирөөнүн жакшылыгын көрө албай, ичи тарлык ушундай кылган адамдар азыркы учурдун, азыркы ушул жашоодо ошондой адамдар көбөйүп жатканына мен аябай ушундай кейип, көз карашта болом. На самом деле мындай адам, ар бир адам өзү үчүн жашайт негизичи. Канчалык ичи тарлык, көрө албастык кылган сайын өздөрү мындай артка тартылып, өспөй тургандыгын билишсе, анда бардыгы тең башкача болмок да. Ал эми өзүңүз ушул азыркы Салтанат Шекеновага кандай мүнөздөмө бересиз? Салтанат Шекенова деген негизи мүнөзү ар кандай да. Мындай бир мүнөздү айта албайм, анткени мен туруп эле бир маалда жадырап, жайнап ачылам, бир маалда кабагым ушундай түйүлөт, бир маалда туруп аябай жакшы сүйлөйм, кээде туруп аябай жаман сөздөрдү сүйлөп коюшум мүмкүн. Мен мүнөзүмдү негизи мындай кандай деп койсом, баягы кыргыздардын ар бир макалдары да туура келет го негизичи. Негизи бул канча жыл мурда айтылган макал болсо дагы азыркы учурда да туура келет. Жылкы мүнөздүү адамдардын катарына кирем да. Анан ушу айтып коюшат го, кыргыздар негизи жылкы мүнөз, алар баяоо келет депчи. Анан азыркы коомго канчалык деңгээлде жакындыгы бар? Сиз азыркы коомдогу адамдарды ошондой жылкы мүнөз, баяоо деп эсептейсизби? Негизи андай адамдар чынында көпчүлүк, мисалы 100% болсо 60% ушундай баяоо, жакшы адамдар көп чынындачы кыргыздарда. Анткени баягы кыргыздардын мисалы да азыр жаңыдан баягы ушундай башкача адамдар пайда болуп келатат, бирок мындай 60-70% жакшы адамдар чынында. Аябай билимдүү, грамотный ушундай адамдар болот. Анан бирөөнүн оокатын алып коеюн, жулуп коеюн, андай-мындай деген адамдар кичине бар, конечно, бул жашоодо. Мен өзүмдүн мүнөзүмдү айтсам, мисалы, бирөөгө канчалык жакшылык кылсам, бирөөнүн нерселери түшүп калса канчалык чуркап барып алып берсем, алып барсам, же болбосо ушундай бир жакшы иштерди бирөөгө жакшылык, чын дилимден жакшылык кылсам, менде мындай кирешелер көп болот.
жакшы күндөрүм көп болот, мындай наоборот ичимден эле жаман бирөөгө бир нерсе ойлоп койсом, күндөрүм жаман болот же жумушум жүрүшпөй калат. Ошон үчүн мен ар дайым мындай бирөөнүн жаман кыйналып турган болсо же ушундай болуп турса, мен наоборот колуман келишинче жардам кылганга аракет кылам да. Ошондо менин жумушум да жүрүшөт, көңүлүм да ачык болот. Пейилге жараша жашоом болот да. Анан өзүңүздү ата энеңизге кандай перзентмин деп эсептейсиз? Негизи ата эне үчүн ар бир бала бул аябай ар кимдики өзүнө ай көрүнөт көзүнө деп коет эмеспи. Мен дагы ата энемдин айы кызымын. Анан ата энем дагы мени кээ бир мындай баягы азыркы заманда көбүнчө эркектин жумуштарын кылып коюп атабыз го. Анан баягы ошондой бир нерсени мындай эркекче бүтүрүп, чынчылдык кылып, бир нерселерди ушундай көкбеттигим менен мен көп чоң жумуштарды да бүтүрүп ушинтип койсом аябай сүйүнүшүп, сен эркек болуп калганда деген сөздөрдү да угуп калам кээде. Бирок мындай жакшы, мен ата энем мени жакшы көрөт, мен аларды жакшы көрөм. Бир жылды көргөндө мен кичинекей бала болуп калам, алар тим эле мээримдүү эне болуп калышат, ошо ата эне. Адамдагы тагдыр деп коет го, анын кылып аткан иши жакшы жаман жашап аткан нерселер анын өзүндө күнөө же болбосо тагдырынанбы? Тагдырдан, анан бул маңдайыма жазылган деген сөз негизи колдонсо да болот, колдонбой да койсо болот. Анан мен ушундай болуп жаралып калгам деп жанагы ушундай адамдарды көргөндө нервим кайнап кетет чынындачы. Ал антип ошентип өзүн таштабаш керек адамчы. Ошо тагдырды оңдогонго сен аракет кылып атсаң, Аллах Таала көрөт да, сен адам, ошол пенде бир нерсеге аракет кылып атат. Кой, азыр сыноо деп коет, мен муну мынтип сынап көрдүм, ушуну көтөрүп, ушуну оңдогонго аракет кылып атат, мондай сыноомду деп туруп, сени оңдоп коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн колдон келишинче тагдыр анан сыноо мени ушинтип салды деп жана ичип кетип же ушундай бузулуп кеткен адамдарды мен айтам да, айта кетем, мисалы, антпегиле, наоборот, силер аракет кылгыла, алдыга мен ушунумда бир ушинттим, ошо Аллах ушул мага сыноо болгон болсун, мен калган жашоомду оңдоп кеткенге аракет кылам деп болушунча буттан туруп, канчалык сен өчүрүшкөн адамың болсо, ошончолук алдыга жүрүшүң керек да, ошондо адам баласы өсөт. Антип жатпаш керек. Жогоруда айттыңыз го, сыноолор аркылуу баягы түзөлүп депчи. Өзүңүздүн башыңыздан ошондой сыноолор өтүп, анан түзөлгөн учурларыңыз болду беле? Болсо кандай учурлар? Сыноо ар бир адамга келет. Сыноо баягы биз бала болуп чоңоюп, мындай оюбузда жаман ой жок, бардык нерсени кылат экенбиз. Ортодо турмушка чыкканда мага чоң сыноо келди. Ошондо деле мен жашоо деген ушундай турбайбы деп эле жүрө берчүмүн экен, чынындачы. Азыр айтып өтпөймүнбү, жана айтып өттүм, антпеш керек экен. Канчалык сени адамдар ылдый басынтса, канчалык тебелесе, канчалык тепсесе, сен деп эле башыңды, мойнуңду сунуп эле мындай кулчулукка кабылгандай болуп, жашоо ушундай деп коркуп жашабаш керек экен. Наоборот, адам болгондон кийин башыңды көтөрсөң көтөрүлөт экен да. Анан бир сыноо мага турмушка чыкканда болду. Ошондон чыгып кетип, мен азыр ушундай көз карашымды жүгүртүп, ошол күнүмө да ыраазы болом. Анткени мага сыноону ушундай бергенине жашоодо мен ошол нерседен башым көтөрүп, ошол нерседен чоңоюп, ошол нерсени кайталабаганга аракет кылып атам да. Анан эстейсиң да, мисалы да, туруп алыпчы анан. Ошон үчүн сыноо болгон жакшы. Сыноо болсо, ошол качан басып баратып сен чалынгана калган кезде, ошол күнүңдү эстеп, анан качан кетип баратып сен укмуш болуп бутуңан туруп, укмуш болуп аткан кезде дагы ошол күндү эстегенде шүгүр дегенди билесиң. Бул сыноо бул шүгүрчүлүккө үйрөтөт. Эркиндик деп эмнени ойлойсуз? Анан сиздин эркиндигиңизди чектеген учурлар болобу? Аябай көп болот. Анан баягы мен мүнөзүм бар да, өзүмдүнчө бирдемени деп тарс айтып салам, бакырып ушундайымдан. Өзүмдүн эркимди бирөөгө азыр мен мурда мени болгон да, мындай анан тим эле мончишиң керек деген ушундай жашоодо жашагам, анан ошентип жашап көргөм. Азыр наоборот антпешим керек экен. Мен мисалы бир нерсеге жетем деп атамбы, например, мен үй салам деп атам. Ал мага эч ким давай үй сал, давай акча деген жок да. Ошо үй салам деген үмүттү коюп койдум. Ошо менен жөн эле туруп себеп менен үй салынып атат, например. Анан баягы
адам баласы деген айтып атпаймынбы, баш көтөрүш керек экен депчи. Анан мындай ооба мен өзчүлөрдүн бирөөлөр басынткан сайын же ушундай болгон сайын өзүмдү көтөргөнгө аракет кылам да. Адам өзүн көтөрүп жашаш керек. Мындай комментарийлер келет. Ой, сен тим эле мындай тигиндей, анан сен тим эле окумуш болуп калдыңбы? Макул, мурда окумуш болбосом, азыр болуп аткандырмын да. Анан сен мындай, анан сен туруп мындай деп сүйлөбөй эле койчу депчи. Эмнеге сүйлөбөшүм керек? Ал үчүн адам мага ошол сөздү сүйлөбөгөнгө барып туруп эме жазып коюш керек да, мындай. Бул адам муну сүйлөсө мынча сом штраф же болбосо соттолуш керек деген бир неме коюп коюш керек да, ошол менен сөздү сүйлөбөш үчүн. Салтанат эже 10 жыл мурун кандай эле, азыр кандай, 10 жылдан кийин кандай болушу мүмкүн? Ал кезде мен мынча жашта экенмин, ошондо мен ал кезде чынында мындай сүйлөгөндөн уялган, тартынган, өзүмдүн курсагымды тойгузгандан уялган ушундай адам болчу экенмин. Азыр сүйлөгөндөн да уялбайм, бир нерсени кылгандан да уялбайм. Мындай өзүмдүн оюма бир нерсеге жеткенге аракет кылган кызмын. Ал кезде болсо мен колумдан да келчү эмес, мени тыйып коюшчу, мени басып коюшчу, мени уруп коюшчу, сабап коюшчу, ошондой адам болчу экенмин. Азыр болсо шүгүр бардыгына мындай. Негизи бул жөнүндө мындай жалап кылып өзүмдү жалкий көргөзгүм келбейт. Анткени мен ал эмесмин, азыр 10 жылдан кийин уже өзгөрүп турмун. Бир топ эле нерсеге тилим өсүптүр. 6-7 ачекей болуп, 8 ачекей болуп. Кылам дегенди кылганга аракет кылат экем, күлүп жашайт экем, эртең менен күлүп турат экем, жакшы кийимдерди кийет экем, тамактарды жейт экем, ушундай жашоо азыр. Азыр эркин. Азыр эркин жашоо. Шүгүр баары. 10 жылдан кийин кандай? 10 жылдан кийин кичине буга караганда кичине токтолуп сүйлөп, балким. Абайлап сүйлөп, мындай кичине мындай со стороны жаңы өсүп келаткан адамдарга мээримдүү бир немелерин, советтеримди берип, балким мен 10 жылдан кийин, может, мен да депутат болуп кетемби, балким башкача бир адам болуп каламбы, балким тармагым ошо башка жакта, балким совсем башка жак өлкөдө жашап каламбы, мындай. Ал 10 жылдык жашоомду мен алдын ала билбегенден кийин эчтеке айта албайт экенмин, бирок жакшы күндөрдү, жакшы нерселерди пландап, жакшы нерселерди канчалык сүйлөгөн сайын ошол нерселер келет деп ишенем. Өзүңүздү улутчулмун деп эсептейсизби? Жок, улутчулмун деп эсептебейм. Мен ар бир улутту сыйлайм, баалайм. Биздин улутубузду, конечно, кыргыз биздин улут, бардык улуттук нерселерибиз баалуу аябай чынында. Тарыхта монтип терең келип, ар бир даже мен өткөндө жатып алып ойлондум да, кыргыздын даже ар бир окаттары мондай илгери мондай айлантып буудай салып, жаргылчак, ошондойдун баарын чогултуп бир тарыхый бир нерсе ачып койсо укмуш да. Тарыхый даже ошо кийимдерди, чапандарды, ошол кездеги боз үйдүн даже мындай кийисин алып келип илип койсо дагы бир укмуш көрүнө турчу. Биздин укмуш нерселерибиз бар. Тамактарыбыз, кымыз, ушундай сон нерселер бар. Бирок мен башка өлкө, анан башка улуттун эли ал деп мен бөлбөйм. Анткени ал адам дагы, аны да Аллах жараткан. Ал улуттун да өзгөчөлүгү бар. Ар бир улутту мен баалайм, сыйлайм, мен даже колдойм бардыгын, колуман келсе. Булга чейин баягы бата кылып атып, тиленип, өзүңүздүн айткан каалоолоруңуздун баары орундалды деп ойлойсузбу? Ооба, орундалды. Мен мисалы биз кемпирлердей болуп деп бир кезде шылдыңдачу экенбиз. Даже макалдап бирдемени мисалы мамамдар айтат. Мындай деген мындай болуптур, андай десе мындай дейт экен деп макалдаштырып, мындай бизге тарбия айтып аткан кезде ушинтип айтса, ичимен элдин көзүнчө айтпаса экен деп ойлочумун да. Азыр наоборот, биз ал возрастка жетпей макалдаштырып сүйлөйбүз, ал возрастка жетпей алакан жайып бата кылабыз. Даже биз эмес, биздин кичинекей балдарыбыздан бери ушундай биз мындай жашасак экен, Кудай мындайды берсе экен деп умуйун кылат. Эмнеге биз ошол кезде кемпирлердей болуп деп шылдыңдачу экенбиз. Ал көрсө, бул кемпирлер бизге жакшы нерсени каалаган экен, жакшы нерсени каалаган турбайбы деп эми ойлонуп атабыз.
ошо возрастка жетпей алакан жайып калдык, Кудайга шүгүр. Анан мен жатып алып ойлонуп, туруп алып ойлонуп, чай ичип атып тиленип бата кылган ушунун баары Кудайга шүгүр орундалып келатат. Анан динге көз карашыңыз кандай? Жакшы. Намаз окуган айланамда адамдар көп. Анан мен жана Чубак ажы агайыбыз жаткан жер жайлуу болсун. Ошол кишини аябай укчумун. Азыркыга чейин угам. Кээде мындай прогулкага мындай басканда дагы ошол кишинин видеолорун ачып алып туруп кете берем, угуп, карап. Мен ошол кишинин айткандарын көп угам да. Мынтиш керек экен, мындай болуш керек экен. Кээде мамама чалып туруп, мама Чубак ажы айтпадыбы, ошондо дейм мынткенде биз мындай болот экенбиз деп. Ушу көп нерсени билимди Чубак ажыдан алам. Намаз Кудайым буйрса окуйбуз, бирок окушубуз керек чынында, бирок убакытка же тиги буга шылтоолобош керекпиз. Бул ден соолук болуп аткандан кийин окуш керекпиз. Анан мына жаңыдан үйдө эжелерим четинен окуп келатышат. Мага очередь жетти, буйрса окуйм намаз. Ниетим бар, бейитим бар. Адамдын көңүлү гүлдөп коет го эже. Адамдын көңүлүн баягы оорутуп алып, артынан өкүнүп, же болбосо сиздин көңүлүңүздү калтырып ооруткан учурлар кездешеби? Жашооңузда кездешкен болуш керек. Ошолор тууралуу айтып берсеңиз. Көңүлдү ооруткан, ыйлаткан адамдар көп эле болот, болгон, баардык адамда болот. Бирок ар бир адам ошол нерсеге чыдаш керек. Адам болуп жаралгандан кийин кээде өзүңдү темирге да такап коет экенсиң да. Темир экенмин, ушуну көтөрүп турмун. Тигиндей мындай же болбосо мен көңүлүн калтырып алган болом. Ар кандай болот да. Адам болгондон кийин адашуу, тилден да адашабыз. Көп адашуулар болот. Ошол нерсенин баардыгына мына орозо жакшы ай го. Ошондой айда Аллах Таала бир эме жакшы, бир ушу ыйык ай кылып бериптир. Бири-бирибизден кечирим сураганга, бири-бирибизге жакшы мамиле кылганга, мындай Аллахты ойлогонго жакшы ай кылып бериптир. Шүгүр, Аллахка чексиз мактоолор болсун. Аллах сизге ыраазымын. Анан баягы бирөөлөр көңүлүмдү оорутканда убагында оорутушу мүмкүн, бирок убакыт өткөнү менен ал нерсе убакыт дарылайт деп коет. Дарыланып эле кетсе керек. Оорутуп коюп анан ошо менен ооруп жата берсең да болбойт. Таштап салышың керек да, баса беришиң керек. Ал адам ошондой. Сен көңүлүң ооруткан адам ал оорулуу адамга барабар. Өзү оорулуу. Жашоодо өзүңүздү алдыга сүрөп, баягы жетишкендиктерге жетишип, жашооңузду улантууга эң негизги мотивация эмне? Мен өзүмдү кээдечи мындай күндөр болуп калат да, мындай өзүмө боорум ооруган күндөр болуп калат да, байкуш Салтанат деп. Кече күнү эле ушундай телефондон сүйлөшүп подружкам менен. Андай өлө жалап кылып келет, анан айтып атам, байкуш Салтанат депчи, өзүмө боорум ооруган күндөр болуп калат да кээдечи. Анан өзүмдү ошентип баягы мен мындай ичиме бир нерсени сактай албайм да. Сразу бирөөгө айтып, ошо эмоциям менен айтып, ушинтип чыгарып, анан эс алам дагы өзүмдү. Мен кыйын кызмын да. Мен мындай кичине эрке чоңойсом керек да. Анан мен кыйын кызмын да, мен кыла алам. Неге мен минтпешим керек деп мындай өзүмдү алга деген эме мотивация берет. Мен мынтишим керек. Мен неге адам болуп жаралгандан кийин мен минте албайм? Мен эки колум, эки бутум турат. Давай ушу мен мотивациям бул колум, бутум, ден соолугум экен. Ден соолугум турганда деп туруп өзүмдүн ошол нерселериме таянып туруп алга жүргөнгө аракет кылам. Анан ошол дайыма эле күлүп жүрөсүз го? Күлүп жүргөн адамдардын ичинде башкаларга айта албаган кайгы болушу мүмкүн, же болбосо күлүп жүргөн адамдар эл бар жерде күлөт дагы, эл жок жерде ыйлайт деп коет. Бул сизге канчалык деңгээлде жакын? Жакшы суроо бердиң. Бул негизи чындыкты айттың. Күлүп жүргөн кээ бир адамдар бар. Күлүп жүрсө ичинде өлүп калган арамдары болот. Күлүп жүрсө чынында ичинде кайгысы көп болгон болот, сырлары көп болгон болот. Анан мен көп жылмайып жүрөм, потому что мындай бар. Сен канчалык жылмайып жүрсөң, канчалык жылмайып бирөө менен учурашсаң, бул сүннөт.
көрдүңөрбү, мен эме Куран жактан көп жакшы нерселерди билем. Анан кийин жылмаюу бул сүннөт деп коет. Анан бирок чынында кээде болот. Мынтип эптеп чыдап келип туруп анан баягы аял болгондон кийин булгасың, үйгө келип туруп үнүмдү чыгарып алып ыйлайм. Эч кимге, может, кошуналарым угуп калат болуш керек. Өкүрүп бакырып үнүмдү чыгарып, анан эс алып, анан жашынакай болуп, бир сыйра шишип, анан ошо менен чыгып кетет да, көп нерселерчи. Анан бирок билбейм, мен өзүмдү кыйын кызмын деп эле элестете эле, кыйынмын деген уран экен менин мотивациям. Мен кыйынмын деп эле өзүмдү сүйрөй берет экенмин алдыга. Эң чоң байлыгым деп эмнени эсептейсиз? Эң чоң байлык бул деген ата-энең экен да. Анткени мен көп жолу обсуждать эттим да бул жашоодочу. Анан эң чоң байлык ата-энең. Ошо ата-энең болгон үчүн сен байыйт экенсиң, ата-энең болгон үчүн бутуңан турат экенсиң, ата-энең болгон үчүн сүйлөйт экенсиң, ата-энең болгон үчүн баардык нерсени кыла алат экенсиң. Анткени мен турмушта баягы адам турмушунда бир нерселерди көргөндөн кийин ар бир нерсени баалап баштайт экен да. Анан мен баягы турмушка чыгып төрөгөндө мамамдын баркын билгем. Ушинтип төрөгөн турбайбы деп баягы кыйналганыңда. Анан мамама чалып, мама, кантип баарыбызды төрөп чыккансыз? Бирди эле төрөп же экини төрөп кантип токтотуп койгон жок деген ой келди да. Анан ошентип төрөгөм да ошол деп күлүп кайра ошого метипчи. Анан кийин турмуштан мен түшүп калган кезде, нольго түшүп калганда, ошондо дагы ата-энең таштабайт экен да. Мисалы, башка бирөө таштап кетет экен, көрдүңбү мына? Турмушта мени күйөөм таштап кетсе, ата-энем таштаган жок ошондо дагычы. Ата-энем байлык экен. Ошол ата-энем мен бутуман туруп, мен кыймылдагы чакты эки баламды алды дагы, давай сен иште, ушу экөөнү бак. Ата-энем балдарымды кармап турган үчүн мен жумушта иштей алдым, бутуман тура алдым, оокат кыла алдым. Ушундай болду. Эң чоң байлык бул ата-эне экен, анан балдарың. Балдарың бар, бул сен балдарың бар болгон үчүн күлөт экенсиң жашоодо, жылмаят экенсиң, кылыктарына каткырасың керек болсо. Ошолорго жакшы кийим алып берсең же жакшы бир нерселерди алып берсең, ыраазы болуп сүйүнүп, мама деп сүйүнүп чуркап, ошол нерсеге сүйүнүп атса да сүйүнөсүң. Бала бул дагы байлык экен да, бакыт экен да. Ата-энең, балдарың бакыт. Убактыңызды бөлүп, биздин көрсөтүүгө келип, майк бергениңизге чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз эчеке. Чоң рахмат сиздерге дагы. Ар дайым ушу эл менен элди байланыштырып, анан жакшы каналдардан болуп жүрүңүздөр.